Тамашоо лигасынын сегизинчи сезонунун чемпиондору, Ак калпак кубогунун чемпиондору, ошондой эле кечээ жакында болуп өткөн Супер KG порталынын кубогунун чемпиондору Универсал командасы. Бүгүн Жаштык телестудиясы менен биргеликте маек курмакчыбыз. Сиздер менен мен Асат болмокчумун, биз менен бирге болуңуздар. Азыркы учурда мына Универсал командасы ата калса кеткен Ак Буура дарыясынын жээгинде эс алып жатышат. Биз кененирээк команданын өзүнөн маек куруп көрөбүз, кеттик. Ассалому алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Садык, Актилек, кандайсың, жакшысыңарбы? Эс алуу кандай болуп атат? Сонун, дайым кудай. Эмне, бүгүн командада өзү төртөөңөр элеңер, бирөөңөр каякта, Тайыр? Ал деле айтылган эле, жумуштары менен келе албай калды окшойт. Эми келишке аракет кылам деди, азыр келип калса деле керек. Азыр шашлыкты коюп алайлы, анан маек кылганча. Кичине кичине. Быйылкы жылдагы Универсал командасынын жетишкен ийгиликтери кайсылар болду? Быйылкы жылы биздин жетишкен ийгиликтерибиз: бир жолу мыкты команданы алдык, эми алгачкысынан баштайын да. Андан кийин эле Ак калпак кубогу, сегизинчи сезондун Ак калпак кубогунун ээси болдук, буюрса, аны деле алдык. Андан соң сегизинчи сезондун финалында чемпион деп табылдык, эки кубок болду. Ак калпак кубогу Ош шаарында болуп өткөндө дагы биз ал жерден кубоктун ээси болгонбуз, үч кубок. Анан жакынкы арада эле сентябрдын 10унда Супер KG порталынын кубогу уюштурулду, аны дагы Универсал командасы биз жеңдик, буюрса. Анан эң негизгиси 30 000 сом акчалай сыйлык уттук. Анан андан дагы биринчи орунга деп мыкты оюнчуга Бали аралына жолдомо болчу, аны дагы биздин командадан утуп келдик. Супер KG кубогунун ээси Универсал Курама командасы. 30 000 сом, Тайыр, сиздерге кубок Супер KG. Универсал Курама командасынын капитаны Албек мырза, буюрса, бир жумадан кийин той болот. Бал айын супер сулуу менен өткөрөбүз. Супер инфонун кийинки тиражын баары окуйт, буюрса. Кол чабат, Албек, чын жүрөктөн менин атыман үйлөнүү тоюна берейин. Кол чабат. Ишенген эмес утмакты. Ооба, күткөнбүз, бирок күткөнбүз. Биз Оштон келген жол кирени акташ керек да, как никак. Ниет кылып күттүк ушул оюнду, бир жума, бир ай толугу менен даярдандык ушул оюнга, аракет кылдык. Кудайга шүгүр, аракетибизге берекет болду мынакей. Аракет кылдык, жеңишке жетиштик. Эң негизгиси, Калыбек утуп алды. Буюрса, Калыбек 17-сентябрь күнү тою, үйлөнөт, убактылуу болду, досум. Анан кийин Балиге кыжаат болуп сен бара албайсың, досум, аяшын өтпөйт, үчөөбүздүн бирөөбүз барабыз да. Мен дагы ошону ойлоп турам, үчөөнүн бирөөсүнө берем го, буюрса, кышында. Жок, жакын, эртең сентябрда үйлөнөм. Тойго өткүлө, тойго. Бир жумадан кийин той, Ала Буга району Ханамдар рестораны. Өз талантын көрсөтүү конкурсуна биз сабаланабыз. Өз талантын көрсөтүү. Биринчи болуп өз талантын көрсөтсүн Таластык Берек. Аты 1 күн, жатыр 1 ола. Мен өзүм талантымдачы. Мына дүйнөдө эч ким кыла албаган анан муркондон кара карап туруп, дүйнөдө эч ким планды ойлобогула, этият болбойт. Билишибизче, мына ошол Бали аралына жолдомону эң мыкты оюнчу деп сага ыйгарышкан. Мына ошол Бали аралына, бирок бир эле адамга жолдомо, э? Сен бирок өзүңү мына жакында эле үйлөнүп, өзүңүн жубайың Урматжан менен баш коштуң. Менин оюмча, Урматжан экөөңөр барайын деген ойбу же командада бирөөнө берейин деген ой болуп атабы? Эми ушул суроо азыр интернеттерде деле көп. Баягы сайттардан көп ким барат, кандай болот, дагы деле ойлонуш элекпиз. Эми жаңы үй бүлө болгондон кийин, жаңы азыр жашоого көнүшүп, ал тууралуу ойлонуш деле убакыт дегендей, ойлонуп боло элекпиз да. Балким, бир командадан бирөөгө береттирбиз, балким, дагы бир билет алаттырбыз, эки адамдык кылып эс алып келгенге, балким, өзүм барып келе береттирмин деген. Эми ошол убакыт келе берсин, ага чейин дагы убакыт көрсөтөт го. Же Садыкчы, Ак Тилекпи же Тайырбы, үчөөнүн кимиси подход кылса, ошого сатам деп коеюн. Шашлыктар алың, шашлыктар. Серьезно. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бул команда тууралуу кененирээк дагы алдыда таанышабыз. Азыр баардыгыңыздарды шашлыктан алыңыздар дейбиз. Сахнада анда эмесе кийинки команданы тосуп алабыз. Саламдашуу конкурсу менен Ош технологиялык университетинин атынан «Универсал» курама командасы. Ассалому алейкум, арыбаңыздар, достор! Урматтуу достор, баарыңар билесиңер, биз 8-сезон бою айтып келатабыз. Бүгүн биз чемпион болсок, Калыбекти Айша атам үйлөйм деген. Эгерде кокусунан бирдемкелер болуп кетип, мондай бирдемкелер болуп кетип, чемпион болбой калсак, Калыбек эмне, үйлөнбөй калып кетеби? Мына ошондуктан «Универсал» командасынын капитаны Калыбектин тоюн дал ушул сахнада өткөрөлү деп чечтик. Анда эмесе сиздердин кол чабыңыздар астында эки жашты тосуп алабыз. Кошулушуп эки жаш жуп болуптур жар жар, кубанышып эл журту кут конуптур, эй, жар жар. Солгуп келген мейманга той баштайбыз, жар жар. Рахмат. Урматтуу коноктор, кыргызымда айтып коет, эки жаш ак босогон аттаганда ийилип жүгүнүп баары үчүн салам берет дейт. Азыр баарыңыздар үчүн эки жашты жүгүнтүп коелу, э. Урматтуу эки жаш, келиңиздер. Биринчилерден болуп эле Ордолу Оштон келе берген, Бишкекте жашап жүрө берген, өздөрүн местный сезе берген оштуктарга бир салам. Ат арытып алыстан тамашоо көрөм деп келген, те алыскы Баткенден салгыла салам жүгүнүп, баткендиктер ам касын сүйүнүп. Шыпшырылдак шыр экен, тыптырылдак тыр экен, таластыктарга бир салам. Стоп, стоп, стоп. От души. Рахмат. Кара балтанын баласы, тамашоонун атасы, тик туруп алып сүйлөгөн, олтурганды билбеген Эрмек байкеге бир салам. Азаматсыңар, эки жаш. Стоп, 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 стоп. Менин жакын досум бар эле да, чакырып алсам мүмкүнбү? Кайсы жакын досуң? Жакын досум бар эле. Чакырыңыз, чакырыңыз. Садык! Ө, Садык! Ө, Садык! Не? Кана кел? Салонго кетти. Мына көйнөк тырыш турбасын, кийип туруң деди эле, кийип турсам шашылган менен. Кийип турсам шашылган бойдон алып келе бердиң. Шашылышсыңбы? Э, шашылыш эмесмин го, кетке чейин алып келип кой. Алып келсем эмне болот? Жаман болот. Жаман болуп эмне болот? Э, Садык, мага баары бир, өзүңөн көр. Мага эми баары бир. Э, Садык, неге түн болот? Мага туулган күн болбойбу? Э, Садык, сен менин бүгүнкү тоюмду бузуп атасың. Көрүп атасыңбы, канча конок чакырган бүгүнкү тойго. Керек болсо Эрмек байке не деген билесиңби? Не деген? Иним, сенин тоюңда мен тикеден тик туруп өзүм кызмат кыламын деген. Кана? Мына! Кылып аттыр го. Э, Садык, сен кандай түшүнбөсүң, бузуп атасың мына. Бүгүнкү тойда карасаң, Кыргызстанмын, менмин деген инсандар болуп турат. А, булар менмин дегендерби? О, наркылар сенсин дегендер окулабы? О, балкондагылар бизбиз деген, а? Кандай түшүнбөгөн адамсың? Билесиңби, бүгүнкү тойго мен өкүл атаны кимди айткам? Кимди айткансың? No Name командасынын капитаны, убагында Тамашоо лигасынын мыкты оюнчусу эле. Эле өтүп кетти, майлы. Жазыр! Мурат Жалиевди өкүл атага мына бүгүн тойго келген алтын шакеги менен. Калыбек, ошо паскашты эми өкүл ата кыласыңбы? Нормально адам таппадым, көзүм жимшитип алып, колунан бир дагы жакшылык келбейт адамдын. Өткөндө эле менин телефонум алган боюнча жок болуп кетти. Телефонум ошодо жүрөт. Берип койсо болот да, бети жок. Туурабы? Мына өзүң деле көр, сенин мына пет жагың калды. Кайра бердиби? Жок. Берген жок, туурабы? Бет болсо береби ошо? Бербейт да, вообще бети жок адам. Ак тилектин шымы сатты, шым дагы сурай, тобо кылдым, Жакшы ак тилек бербей коюптур, Вообще боогун адам досум, өкүл ата деген кичине кеңеш бериш керек. О кеңеш бергенге акылы жетпейт. Эме капа болгон дос деген күйүнтүрүп айтат мындай. Рахмат досум, паскашкени билбеген экенмин. Паскашты айттым. Калыбек, эмне? Сен капитансың, туурабы? Ооба. Ушул жерде айтып коеюн, эгер бүгүн чемпион болсоң, Аяшка үйлөнөсүң. Ооба. Кокус чемпион болбой калсаң досум, мен сахнанын аркасында күтөм сени. Тим более ушу көйнөк менен. Балдар, келгиле мага жардам бергиле, чемпион болойлу. Жардам берем. Садыктан Кудай сактасын. Калыбек, я жду, досум. Баштач тез-тез. Урматтуу достор, универсал команда чемпиондугуна карай. Алга! Бир коён уясынан чыгыптыр да. Уясынан чыгып, оң жагын карап тур, карышкыр жокпу деп, караса жок экен. Сол жагын карап тур, түлкү жокпу деп, караса түлкү жок. Өдөнү карап тур, бүркүт жокпу депчи, караса бүркүт жок экен. А эч нерсе жок экен деп, ушундай чыкса аркасынан машина сүзүп кетиптир. Биздин Садык өзү күлдүргүч да. Аябай күлдүрөт экен. Садыкка кол чаап коюш керек. Оштунун атынан эң эле алгачкы команда болуп, Ошту курама командасы болуп, жаңылышпасам биз Калыбек экөөбүз эң эле алгачкы команда болуп түзүлгөнбүз. Айтып коеюн, мен дагы кеңеш койгонмун да. Анан Калыбектин бул чөйрөнү кантип тандап калганы жөнүндө Калыбектин өзүнөн сурап көрөлү. Бул чөйрөгө кошулганын себеби негизи өзү менин максатым болчу. Ушуга бир чыгып, бир сахнада ойносом жакшы болот эле деп максат коюп жүргөм. Кийин университетке тапшырып, Ош технология университетине тапшырып, ушул жерден факультеттер аралык КВНерге чыгып жүрүп, анан Садык айткандай эле Садык менен таанышып, анан калган балдарды чогултуп ойноп калдык. Ага чейин ушу факультеттер аралыкта ойноп жүргөн убакта мен Азат деген досум бар эле, ошол менен чогуу ойноп жүргөм. Кийин ал клип тармагына өтүп, клипмейкер, оператор, монтажер дегендей телеканалдарга ишке кирип кетти. Мен ушул жакты тандадым. Азыр эми чемпион болдук же, дагы деле улантабыз. Садык айткандай, биздин ишибиз эми башталды. Кудайым бизге ынтымагын бере берсин, биздин командабыздын ынтымагы эч качан үзүлбөсүн. Азыр көз тийбесин, бизде ынтымак жакшы. Ошон үчүн ийгиликтерге жетишип атабыз. Эми үйлөндүм ошону. Баягы биз ниет кылганбыз. Ошол ниетибизге Кудайым жеткирсин. Тамашада тарыхта калуучудай болуп, 2 кубок алып кетейли деп, 2 жолу чемпион болсокпу деген. Ошо экинчи жолу чемпион болгонго быйыл аракет кылабыз, 9-сезондо. Аны бүткөндөн кийин дагы эми тамашоого дагы барып турабыз. Өзүбүздүн пландарыбыз бар. Баягы ошол Азат деген жигит аркылуу, жигит менен биргеликте бир кино тартабыз деген, бир эле кино менен эмес, көптөгөн али чыгармачыл жакта Кыргызстандан өчпөй турайлы деген ниеттерибиз бар. Биздин билишибизче, Ак-Тилек, сен командадагы эң кенжеси экенсиң. Кантип бул балдарга, мына чоң кишилерге кантип аралашып калдың? Чоң кишилерге эме айштамдардын отурушу болгон эле, анан ошол айшталарым келген эле, ушулар жабып калып, анан ошо менен ушулар жүрүп аяш болдум деп, анан ушундан эситип, анан ушу айшталар менен чогулуп калдым да. Андан кийин булар командага дагы жөн адам кабыл албай, ар кандай сыноолор менен өздөрү кабыл алган командага. Анан бизде өзү 3 бала бар эле, мен теңдүү балдар. Ошол балдарга биринчи чалган Калыбек. Чалып туруп Садык үйү карасында да. Карасууга маке ооруп келели деп чалганда буларчы колуң бошпу, жардам берип койчу дегенде берки 2 бала отказ кылган да. Анан үчүнчү болуп мага чалышкан. Ак Тилек, ушундай бошсуңбу, Кара Сууга барып маке оруп келбейлиби деди. Макул, бош элем, барып жардам берип келейин. Каерге барам десем, Токтогул паркка сахнага кел деди. Сахнада кандай маке бар экен деп мен дагы ойлонуп, бара берейин, ошол жерге чогултат окшойбуз деп барсам, мен үчүн жаңылык болгон өзгөчө. Ушундай Бишкек шаарына Универсал деген команда түптөп атабыз, ошол командага, биздин курамга кошулбайсыңбы, чогуу ойнойлу, анан ошондой деп калышты. Мен үчүн өзгөчө сюрприз болгон. Сюрпризди угуп, роса сүйүнүп ыйлаган. Жок, ыйлаган эмесмин, эми сүйүнгөнмүн, дайым эле ыйлап жүрөм. Айшталарым ушундай мени колдоп турат аркада, ар дайым ошо айшталарым менен чогуу жүрөм. Эми айла жок да, кошулуп алгандан кийин ошол. Мына тамашоого даярданып жаткан учурларда командада пикир келишпестиктер болуп турабы? Даярдык боюнчабы же тамаша боюнчабы? Тамашоодо негизи. Негизи эле пикир келишпестик көп болбойт, себеби бизде ынтымагыбыз жакшы болуп турат. Бирок кээ бирки учурларда анан өтө эле көп мындай айтып, моундай болгудай болбойт да. Бир аз бири бирибизге кичине эме болуп кетиши мүмкүн, мындай пикир келишпестиктер болот, анан туушуп кетебиз, ушул эле, башка ачык болбойт. Өзүбүздүн тил менен айтканда, айылдагы вечер. Күлө бербечи, али башталды элек. Башталды элекпи? Башталды эми, күл. Таанышып алгыла, шаардан келген досум. Козубай. Амал. Амал дегендин акырыда неме мякнас нас микнас мякнас нас на микна. Мягкий знак. Не бала, ошо мякнас бар экен го. Сен да таанышып ал. Амаль. Тотя. Чын атың айтсаң. Тоттугүл. Кубанычтамын. Мына туулган күн башталып калды, ырдабайлыбы? Ой. Давай, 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 ырдап турабыз. Ала тоонун ар жагында кыздар ойноп атышат, бизге карап көздөрүнү жымың жымың кысышат. Ай, башка жакты кыскыла. Ошондо силер бизге андан ырдадыңарбы, я? Черт, ответ. Кеттиң, а? Дасторкондун ар жагында балдар келдирип атышат, дасторкондун бер жагында кыздар намек кылышат. Ай, шампанскийди ким ачат? Бирок алкар болду. Ой, кыздар аябай акылдуу турбайбы, э? Шампанскийди мына мен ачам. Ач, ач. Ана, ана, ач. Ай, жинде, апке, уал көрдүң. Уал болот, жинди, мен оны Маматкар мекан камагына алып келем сону. Сайрек! Не? Сен мен мына шаардыктан уят кыласың. Муну монтип ичпейт. Кантип ичет анан? Муну мынтип биринчи бокалга куят. Кармай эми. Ашкандан анан ошентип ичет. Биз дагы деле болсо Универсал командасындагы Тайырды күтүп атабыз, бирок Тайыр негедир жумуштарынан бошой албай келе албай атат. Биз силерден эле сурап көрөлү. Тайыр силердин командаңарга кантип кошулуп калган? Мен айтып берейин. Биз биринчи Универсал командасы куралганда ал биздин курамда жок болгон. Бириси 6-сезон эле бүткөндөн кийин 7-сезонго кошулган. Биз ушу Бишкекке кетип атканбыз. Бишкекке кетип атсак, ушу жолдо топ малдар жатып алыптыр да. Ушу малдардын арасында жаткан экен, алып келип бердик ушу. Бирден көчүп жаткан экен, бирден. Мен дагы кошулганды айтып бербейминби? Ушу биз команда болуп анан Бишкекке бардык, оюнга барып, анан кечинде барганбыз, эс алып саап турабыз деп эле уктап эле, эртең менен турсак Тайыр жаныбызда жатыптыр да, ошентип кошулдук да. Булар жаман күлдүрөт азырчы. Бул факультеттер аралык өзүнүн командасы, Тайыр бир командасы менен жүргөн экен. Жакшы кыймылдайт экен да. Нарак бирактарды анан бир жагынан администратор, бир жагынан ошо биздин затравщик. Затравщик ошол көптөгөн иштерди тез батыраак бүтүрөт, тезирээк кыймылдайт. Ояка жака жүгүр барып кеткен. Анан тезирээк сүйлөйт, анан жагы сал мындайраак. Ошон үчүн алганбыз. Эң негизги ошо жагы үчүн алганбыз дейм. Өз жогуна байланыштуу дагы ошонун атынан бардык эми анча-мынча күйөрмандарыбыз күтүп аткан болуш керек. Тайырдын атынан салама. Келип калса келип калды, келбей калса Тайырдын атынан салам. Тайыр, сага деле салам, келбей калсаң бизди көрүп калсаң айтасың, а мен мындай иштептир дейсиң. Тайыр, алиги карызың бер анан. Универсал командасынын капитаны Калыбек бир гана тамашоо менен гана чектелбестен Чыңгыз Айтматовдун бардык китептерин окуп чыкканмын дейт. Өзүнөн сурап көрөбүз, кайсыл китептерин окугансыз? Ошол Ак кеме, Эрте келген турналар, Саманчынын жолу, Бетме бет, Жамиля, Делбирим, Жолбор, баягы деңиз бойлой жорткон ала дөбөт. Ушул китептерин окуп чыккам. Эми дагы калгандарын окуйм дагы. Мен деле окугам. Мен көбүнчө орусча китеп окуйм. Ошо Пушкиндин «Ашкабак» деген чыгармасын окугам. «Ашкабак» деген кыргызча. «Ашкабак» жок, бүтүн кыргызча билет экен да. Ош технологиялык университетинин атынан «Универсал» курама командасы. Урматтуу достор, «Универсал» командасы STEM конкурсун баштайбыз. Ушул жерде барыңыздар фантазияны күйгүзүңүздөр. Аябай бирин бири жек көргөн эки курбу кыз күндөрдүн биринде көчөдө жигиттери менен жолугушуп калышыптыр. Вай, подружка, кандайсың? Түфе. Эмне түкүрөсүң? Бетиң шор экен, жууп албайсыңбы? Кашыңды тердиңби? Ооба, сразу билиндиби? Мурутуң кош тери алсын да. Ай, подружка, бул жаныңдагы ким? Бул менин жаным менен жигитим да. Сен жигитиң дагы деле жокпу? Эч ким карабай атабы сени? Ай, сен эмне деп атасың мени? Мен керек болсо бир көзүмдү кысканда ушул жерге келип калат жигиттердин любой. Келтирчи кана. Мына карап тур азыр. Нурланчик. Бул жака келип койчу, Нурланчик. Кел, кел, бол, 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 бол. Ай, подружка. Мына, эмне дейсиң эми? Мен жигитим менен таанышып ал. Аты Данияр, эркелетип Данчик деп коем. Жакшысызбы? Мен дагы жаңы жигитим, таанышып ал. Аты Нурлан Насип, эркелетип Насип Нурлан деп коем. Ай, эмне, сен жигитиң оштукпу? Каяктан билдиң? Кашы көзү капкара. Сен обу дейсиң, бунун бир кашына 10 кыз жыгылат, экинчи кашына 10 кыз жыгылат, 20 кыз жыгылып турган жеринен мени тандады. Сеникине 20 кыз жыгылсачы, менин жигитим бир жылмайып күлгөндө эки тишинин ортосунан 20 кыз жетелешип өтүп кетет. Мына мен чоң болгондугума байланыштуу кыпчылып калгам. Ай. Подружка. Ма мен жигитим кийингенин көрдүм, кричит кийинип атасың. Абдан сонун го. Каяктан алгансыңар? Өз колум менен Анталиядан алып келип бердим. Анталиядан эмне, мужской сатпайбы экен? Сен жигитиң деле атак ничего кийинет экен, а? Ооба, билесиң го. Каяктан кийинесиңер? Дордойдон кийинебиз. Не, үйдөн кийинсеңер болбойбу? Эй, ананчы, менин жигитим менин кийингениме киришпейт. Мен каалагандай кийинем. А, менин жигитим мындай нерсеге акылы жетпейт. Алма жейсиңби? Алма барбы, берчи. Алма жебейсиңби? Анда мен сага жагып турайынчы. Ма, сен дагы жеп ал. Жайсың, өзүм жейм анда. Мен жигитимчи, мен кетип калсам аркаман ээрчи ырдайт. Кана, кана, аз кетип калайынбы? Мен сени сүйбөйм, мен кеттим. Токто, жаным, кетпе, сени сүйөм. Коркпо, коркпо, кетпейм. Көрдүңбү? Менин жаным ырдагандачы кофе болуп кетем да. Ушул элеби? Ушул эле. Менин жигитим лично мага арнап ыр жазган мына. Сен бир карап койсоң жүрөк эзилет. Көрдүңбү, мен бир жолу караганда жүрөгүн эзип ташайм. Өзү сенчи? Сен бир караганда адам өлүп калыш керек өзүчү. О, кантип чыдап жүрөт? Менин жигитимчи? Менин жигитим мени козум деп эркелетет а. Конечно, койдун баласы болсоң ушинтет да. Мени жөн эле жаным дейт да. Билесиңби, мурда эле, подружка, мен сага айтчу элем го. Кийин сенин келечектеги жигитиң абдан сонун, татынакай, красавчик, сулуу болот дечү элем, билесиңби? Ооба, мына болуп калды. Сен ошол жакта, ошол убакта кантип билет элең? Кыргызда жакшы кеп баргы, бир сулууга бир куник деген. 8-сезондун финал оюнунда силер «Универсал» командасы. Нурлан Насип жана Данияр Эрматов менен биргеликте ойногон оюнуңар бар. Мына ошол ырчыларды силер сахнага даярдап алып чыктыңарбы же ошол жерде эле кокусунан эле импровизация болуп кеттиби? Мурат Жалиев, биз Ноней командасынын капитаны, ал бизге ошол ырчылар сүйлөшүп бергенге жардам берди, звонок кылып билип берди. Бош экен, эртең Данияр Эрматовду чакырып берем мен, анан Нурлан Насип өзү отурат экен калыстар тобунда деп бизге ошондой эле жооп берген. Анан түнү менен биз Садык экөөбүз баягы сценарий түзүп чыкканбыз: мындай кылабыз, мындай кылабыз, мындай кылабыз, мындай кылабыз. Сценарийни түнү менен түзгөнбүз. Биз сценарий түзүп жаткан убакта булар реквизит чогулткан даярдан. Эле төртөөбүз эле болгонбуз. Ушул ошончолук катуу иштеген экенбиз, ийгиликтүү болду. Бир аз эле эскертип койгонбуз алар жөнүндө, алар менен бир жолу дагы кошо ойногон эмеспиз. Бир аз эле эскертип койгонбуз: Данияр Эрматов келет, сиз жөн эле бизге келип чыгып берип турасыз, Нурлан Насипти ошол жерден чакырабыз, менин жанымда туруп турасыз, болду. Ошол эле эскерткенбиз, калганын өзүбүз ошол жерден улантып кете бердик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен Ош атынан ойноп жүргөн Универсал командасы, деги эле Ошто эмес, Ош шаарынын түштүк регионунун атынан ойноп жүргөн Универсал командасы, сиздер менен маек куруп жатабыз. Айтсаңар, мынау биздин азыр Оштуда силер эми бүтүп кеттиңер, бизден кийинки студенттерге кандай кеп кеңешиңерди айтат элеңер? Негизи эле студенттерге кеп кеңешиңер. Эми баардыгыбыз студент болуп келгенбиз, көпчүлүгүбүз айыл жергесинен келгенбиз. Мына сиз өзүңүздү чоң эле билебиз, карапайым калктын балдары дегендей, баардыгыбыздын ата энебиздин жашоо шартыбыз бирдей. Ошондуктан талыкпай, могул жака келгенден кийин кайсыл тармакта болбойлу, кайсыл факультетте же кайсыл спецте иштебейли, аракет кылып, мээнет кылып, талыкпай эмгектенсек, биз көптөгөн ийгиликтерди багындырабыз. Студенттерге ошол нерсени айтып кетебиз: окуй турган убакта окуп, ойной турган убакта бир аз ойноп дегендей, баардыгын өз орду менен коюп, бирок көбүрөөк мээнет кылып, аракет кылыш керек. Сиздин оюңузчу, Актилек мырза? Менин оюм, бул жашоодо адам баласы ар ким өзүнүн алдыга койгон максат, ойлору болот. Ошол нерсеге жеткени аракет кылыш керек. Бир нерсени, мен ушул нерсени кылам деп ойлодуңбу, ошол нерсеге кандай убакытта болбосун, сабак учурунда сабакты окуп, башка кылып туруп, бирок ошол өзүң ойлогон нерсеге жеткени аракет кылыш керек. Ар дайым аракет кылгыла өзүңөр койгон алдыдагы тилек, ой, максаттарга. Ошол. Мен анан бир нерсени максат койдум эле, ушу шашымды алдырсам дедим эле. Кантип аракет кылсам болот да? Чуркагыла күндө үч маал, саар, кеч, обедте. Анда эмесе сиздерге эркин микрофон, Садык мырза. Эркин микрофон болсо, алгач ушул биз Универсал командасы өзүбүздүн ата энелерибизге ыраазычылык билдиребиз, ушунча бизди чоңойткон жана бизди ушул деңгээлге жетишибизге бирден бир себепкер болгон Ош технологиялык университети жалпы эмгек жамаатына ыраазычылык билдиребиз. Мындайча айтканда, алга Кыргызстан, алга Ошту, алга тамашо, алга Универсал! Анан могул жерде биз күйөрмандар менен бирге байланыштырып жаткан Жаштык телестудиясына дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Жаштык телестудиясы ар дайым сиздер менен бирге, директору Асатбек Турат уулу. Актилек мырза, сизге эркин микрофон. Жалпыңыздарга көрүшкөнчө дейм, көрүшкөнчө. Эркин экен деп алып жокпуз. Ошо, көрүшкөнчө, жакшы калгыла, көрүшөбүз буюрса. Сиздер менен Ош технологиялык университетинин Жаштык телестудиясы болду. Биз менен маек курган Универсал командасы. Универсал командасы, сиздерге ийгилик каалайбыз. Алга Ошту, алга тамашо, алга Универсал!